Hayvan cesavayı turgan işlerde adamlar cesavatlandırını görüp adam yedin reaksiyasını görüp adam şu oşumda köşede kalan 11 gündür neresindesinden köşede kalan daha da başta başka köşede kalanlar hiçbir ciğerde tamamı yok kalan yalnız bu yeniler deyin çakırlardan bardağın nemesi alçı batasın bu konuda yaşlı rezonans payda kılırdı en neyizlisi biz oşumda kutap çatkan кир баягы курсагы токтордун ушул көйгөй бар. Булар ушу биздин коомубуздун ичинде, биздин арабызда, ушу бизде кошуна болуп жашап көңүл коюп келебиз. Ушул жакшы көңүл бурулуп берди. Проблемаларды сен жакшы жетирип берди. Мындай коом уктап аткан коомчулукту ойготуп, ушу ишке салып койду. Ушуга мен ушу министр катары, ушулардын ушул маселелерге жооптуу адам катары мен сага ырасылам билдим. Анан bayağı günü gözüm de boylanıp gördüm öyle kantip uçunday adamlardı kızmatıma salsam kendi şey, yani öz kızmatıma işletsem kendi oylanı atsam bir sunuş verip kaldı demedik Hazretliğim biliyordum uçunu kızmat yer kılıp albayız böyle özümce oyla Türk bir yerde tuğra koşacağım uçun kızmat taşıydı seni tabi öyle biz hani aitsak dedi bu porçları versek vermesek dedi sen bu işte kılıp atasın. Анан бирок ушул коомдо болгон көйгөйлөрдү биз укпаган, биз билбеген дагы бир маселелер болуп турган болсо, биз менен тыгыз байланышта болуп, өзүңдүн баягы бул багытта көп нерсени көрүп, көп нерсени башыңдан өткөрүп калдың, балким сунуштарың болот. Мындай кылсак болот экен, мындай кылсак, мунага кандай деп ойлойсуз деп кеп кенешимди берип турсам. Сенин тагы мен ойлойм, бул мынабу жагдайга жараша элесен. Бул иште кылып ошол менен эртен токтотуп коет деп ойлогом. Сен бул менен оорудуң, эми Кудай буюрса көпкө чейин бул ишке дагы кайдыгер болбой, колуңду сунуп дагы көп иштерди кыласың деген үмүтүбүз бар. Анан мынау туура көрсөң эгерде ушу өзүмдүн коомдук кеңешчи деп сени мынтип документ менен документтештирип коеюн деп атам. Эртең ушу чогуу иш алып барайын. Сага ушундай бир күбөлүк жасап койдум. Кудай буюрса кут болсун. Мындан кийин эми сенден дагы көп жардам күтөбүз, кеп кеңешиңди күтөбүз. Балким ошол жер жерлерден болгон бизге жетпей аткан сөздөрдү, ойлорду, акылдарды жеткирип турасың деген ойдобуз. Мен телефонум билесиң, кабинетимди билесиң. Каалаган маалда 24 саат телефон менен чалып чогуу иштешели. Ушу кылып аткан ишине биз аябай ыраазыбыз деп көңүлүн алып бир эмгектерин белгилеп жүрөм. Сенин дагы кызматыңды Кудай буюрса мына аз да болсо бир ушундай ардан грамота менен белгилеп коюуну туура көрдүк өзүбүздүн командабыз менен. Ардан грамота Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык бөлүмү министрлиги Көрүбаев Эрнист Абылович мамлекетибиздин социалдык бөлүмүшүнө кошкон зор салымы жардам бармуктажы аз камсыз болгон үйлөлөргө ар тараптуу колдоо көрсөткөндүгү жана министрлик менен тыгыз кызматташтыгы үчүн сыйланат. Министр Кошкоров, Бишкек 2020-жыл. Рахмат, куттуктайм. Ушул Кудай буюрса дагы дем болот сага, күч болот деп ишенебиз. Кылып аткан ишиң дагы көбөйтөсүң, дагы күчөйтөсүң деген үмүтүбүз бар. Рахмат. Рахмат, сиздин да ишиңизге ийгилик. Биздин тартып аткан видеолорубуз максаттуу экенине дагы бир жолу ынандым. Тени максат ушул сиздерге окшогон мамлекеттик чоң деңгээлде иштеп аткан агаларыбызга жетсек экен деген максат менен тартып атканбыз. Ар бир видеомду сиз айтып берип атасыз. Гаражда жашагандардан бери кечээки 11 күндүк бала менен көчөгө чыгып калгандан бери демек баардык видеолорду көрүп аткан экенсиз. Колдон келишинче бизге кызмат кылганга даярбыз. Сага рахмат. Кээ бирөөлөр мына айтып эми пиар кылып атасың башка дегендер да болуп атты. Башынан мен дагы мындай карап бирок мындай сразу чыга койбой такайын да карап турдум кандай болот экен депчи. Анан бирок жакшы анан бир жолу өзүң айттың атайын кылып атам мен депчи себеби көрсүн деп кылып атам деп туура айтасың.
Кээ учурда биз ошол биздин кайрымдуулук кылып аткан адамдарды атайын көрсөтүп коебуз. Эмне себептен? Башкаларга өрнөк болсун деп. Башкалар да ушундай иштерди кылсын деп. Себеби чын айтыш керек, баягы биздин колубуз кыска болуп атат. Бутубуз көп жерге жетпейт. Себеби мамлекеттен бизге бөлгөн каражат ошол баардык муктаждарга жеткирилгенге, баардыгынын бүдөөсүнө, баардыгынын көйгөйүн чечүүгө тилек башы жана мүмкүнчүлүк жетпейт. Ошондуктан биз бул жерде мындай социалдык мобилизация кылышыбыз керек да. Элибизди ойготушубуз керек. Элибиздин мындай кандай десем, бир жакшы нукка түшүп, бир-бирибизге баягы туугандык мамиле кылганды үйрөнүшүбүз керек да. Эң негизги адамдык мамиле. Мына кечээ акыркы мына видеолорун аябай менин жүрөгүм ооротту. Бул мен эле эмес, жалпы Кыргызстандын баардык жарандарынын жүрөгүн ооротту. Ошондуктан мындайлар болбосо деген максатта ошолордун баардыгы сабак болсо деген ойдо. Мына кээ бир учурда үй бүлөдө балдарга болгон мамиле, аялга болгон мамиле, мына зордук зомбулукта. Анан ошонун баардыгы ушул аркылуу мына ушундай бир көрсөтүүлөр аркылуу бир тарбиялуу мааниси бар да болсо. Мен ойлойм, Кудай буюрса эгерде сен туура жолдосуң, ушундан кайтпагын, башка дагы ошо өзүмө окшогон шоу бизнесте жүргөн адамдар дагы мен көбүнө байкап билип жүрөм, мындай жашыруундагы мындай жардамдарды берип жүрөм. Ушу сенден кийин дагы көбөйөт деген чоң ишеним бар. Рахмат сага, ийгиликтер боло берсин. Гаражда жашаган үй бүлөнү биз көчүргөнү келдик азыр. Бизге жардам берип мындай инилерибиз спринтер менен келди. Кудай буюрса азыр көчүрүп кетебиз. Видео чыккандан бери элдер аябай жакшы жардамдарды берип жүрүп, мындан караңыздарчы, манеж алып келип беришиптир. Могу килемдерди алып келип беришти, коляска. Эки байкыш сыйынып балдары. Үйүбүздү магазин кылышы дейт. Мына. Жардам жакшы келиптир эже. Кудайга шүгүр, сен бар экен, мана эл бар экен. Миң мартаб Кудайга шүгүр. Толуп кетти. Чого балдарым айтып атпайбы, Ош базар болду апа деп. Келиңиз, жашыңыз. Кесооңуз жашы. Даярсыздарбы? Кескирелекте кетип калалы эми жүрүңүздөр. Ал жакта дагы эч ким жашабаганга байланыштуу бир аз тазалаш керек да. Эртерек барып турчу. Ооба. Эртерек баралы. Жүрүңүздөр кетип. Шулар бардыгы чыгат. Булар ошо сиздерди аябай көп жардам берди деп ыраазы болуп атышат сиздерге дагычы. Иштеп калган күндөрү мен да иштеп жүргөм кондитер сыпыйда. Базараттардан алып келип эме кылып турдум. Акча деле берип турдук. Силер наракты карап турасыңарбы? Бери карабай. Наракты карасаңар эле. Ушул гаражда жашаган эжелерибизге үй бүлөсү менен ушул хозяйкасы жардам берген. Бирок бул эжелерибиздин деле үйү баягы. Эки комнат ушундай эле үйдө жашашат экен эжелерибизде. Кичинекей үйдө. Ушундай үйдө жашашса дагы көп жардам беришиптир. Рахмат ушуларга дагы. Үйдүн ичи ушундай кичинекей эле үй экен да. Ушактан киребиз эже үйгө. Хозяйкасы деле ушундай эле үйдө жашайт экен. Балачы. Андай үйдө жашашат экен. Кээ кичинекей. Бир бирине жардам беришип, ушинтип жетилешип жүрүшкөн экен. Кошуналар, эже сиздерге рахмат, мына каралашып жүргөн экенсиздер. Эжебиз өзү айтып атат, Алла ыраазы болсун. Анан мынау үйдүн ээлери сиздерге чоң рахмат. Ушундай эжелерибизди колдоп, мына үй бүлөнү колдоп, ушунча баягы үйүңүздөргө батырып колдоо көрсөтүп жүргөн экенсиздер. Сиздерге Аллах ыраазы болсун. Эже өзүңүз дагы бир ыраазычылыгыңызды айтып, мен бул жакындарыма ушул дүйнөдөгү баардык жакшылыктар каалаймын. Эки дүйнө бактылуу болсундар. Ардайым булар жаманчылыкты көрбөсүн. Жакшы күндөрдө, жакшы тойлордо, жакшы сөздөр менен жолугушуп жүрөйүн. Ушуларга мен ушул жан дилим менен жүрөгүмдө баардык жакшылыктарды арнайм. Ардайым булар оорубасын, жанымда бар болуп жүрсүн.
Hiçbir vakta beni de unutmasın. Sol yerden ben aç yedim, su içtim. Bahardığı da yaşadım. Baldarım amançılığım tilep. Bunlara kanday baldarım amançılık tilesem. Şu koşnalarga, şu bütün yerlerge bağırdığa cakşılıklardı arnayım. Menin tağdırım menen birge bölüşkün. Tam günü birge bolgun. En baktılı hükümdörüm uçlar men bolgun. Şu menin garaj menen koşnaşıp jatsım dağı birok. Gettim gelmesi dağı. Birok cakşı derken de gittim gelip jatar. Şularga men razımın. Baktılı olsun dağı. Tamam elin. Hayt kanınız gelsin. Sizlerge çoğun rahmat ha. Parvanızdır. Жүрүңүз эже. Кеттик эми жүрүңүздөр. Машина чыгыңыздар. Кетелик. Жолугу кафа көрүшөк. Үйгөңүздө барыңыздар. Ооба, Кудай буйурса. Жакшы күндөрдө жолуңуздар эми. Гаражды. Окей, бул гаражды таштап уже көчүп кеттибиз, мына батпай калды эртең. Буларын да алып кетебиз. Hem geçkirelikte getip olalı. Ece sizlerge çoğun rahmat ha. Barbağımızda. Büyüğünüzde cakşılık toylar köp olsun Ece. Çığınızlar Ecelerin. Gelinizdir. Gettik. Bir de köpten bir içim caşı olganında mı? Çampan bol kolganda. Ölmezim de tazalanan. Ya onaylı. Ya. Sözüm tazalayken ben işte bu ayağımdan işte. Bunlar sizlerin var, onların var. Çampanların açıp sözünüzde verin. Tazalayın. Biz kete verelim. Konuşun artık bu. Buna elden gelgen jardam, eldi kırakla çıkanday sonun kılıp jardam bergen. Buna. Nanga zar bol oturgan üy böle bolçu, Kudayga şükür buna. Manejderinden beri alıp gelip beriştir. Manejden kolardık var. Buna. Кудайга шүгүр. Элден айлансы болот. Ошолорго сиздерге ким жардамга кол сунган болсо, дуа кылыңыздар эми ошолорго. Мына жерде чөп-чөптөрдү тазалап аласыздар. Мына эч ким жашап алганга чөптөр өсүп кеткен да берилерде. Мен эртең менен лопатка кетмен сетмендерди алып келип берем. Огород кененке мына. Бул зымды ушул боюнча коюп коюңуз. Коюп коюңуз бул. Сыпкап чыгып калсаң байланганга. Азыр жабылган да мен жабылып алгам мен. Сап болду. Турап тур. Бул жак гараж ба? Саламатсыздарбы? Свет жокпу? Свет бар? Биздин жашоо кыйында. 6 жылдан бери шинтип жашайбыз. Мына балдарым менен балдагы чыгып ушул менен жашайбыз. İnvalid balalardan törtöy bu. Törtöy bar. Çoğumdan başta törtöy bar. Atası da şunday da. Şunday da yaşasın. Kançamça birler jardan beri tavuk aralaşıp. Çişe birinci aylık hükümetlerdi. Anan ki şunlar ki jardan beri özdeyim var. Koşu diyelim ki. Bunu 4 yıldan beri jardan beri. Şunlar. Peki babama. Ayşe. Bunu Tayvan sor. Şunlar yaşayız. Diğer peri peri onda çoğumcu. Şunday. Tacikistan'a küçük bir gençle balların ışığında. Tacikistan'da Kırgızlar'dan dostlar. Şunda çoğumuz. Pasport var, çoğumuz var. Dakimteriz var. Aylık mülke cerge taştan atma. 5 yıldan beri cerge de beyt. Çocuk süre alır yaşam şimdi. Çok öz işini kettim uçuk. Çünkü yaşayın za bizdeki. Kaç yıldan beri yaşayın? 6 yıldan beri şu garajda can saktayım. Ay özümde öyle uğurlu kaldı. Bir dakika kaç yıldır istiyoruz? 2 yıldır öyüz. Başka cekle barayın desem benim balların batıbaysa. Ne mi? Kartıra hazır albayı tamam. Kartıra bize alıp, kartıra alıp şuna alıp. Söyledi ki ama balların çoğun, faydası bölgü tiyip. Yok, bir hafta 2 milyon tölü yüzde otmayız mı? Hazır ki, yok hazır yok. Hazır albayı tamam. Bir aydan beri albayı tura tabi, iyice sizi cargan bulsun ben gidi otmayı. Şunday, ama şunda palajını da tura azda. Onda, o azık tülükleri de çö. Kayrımdı insanların adından kavla alıp koyun, sonra bunu min son matçalayıp. Kavla alıp koyun. Allah razı olsun balda. Zeket verinleri. Ormanızda da? Şimdi bu sayıda koyuyor gibi deyim daha ki. Bunu da öyle bir kvartirada yaşağına. Tür mayıp bala var deyse. Bunlar cürek nakleri salgın. Bunlar körsetiyle koyucu. Bunlar köy adam işte öğretken de YouTube kayam çıkardı geçe. Kayrım bulup da geldi. Anam şunları var. Anamın mınavı var. Nakısı var. Anam canım törüken kızım dedim. Dayarak da.
Şon balasını özüm bagatpayım. Küyösü sen kedey ekensiñer. Meñer jo uyup üyiñer jo eken de anan ayda bergen da ошо итте отурабыз. Ушу баары 8 киши жашайбыз. Ушундай. Ушундай 8 адам жашайбыз. Муну бизге көп жардам кылсын. 3 жыл болду. Свет беретиңерди ким төлөйт? Өзүңөр төлөйсүңөр. Өзүңөр төлөйт, өзүңөр төлөйт. Бияктагылар төлөйбү? Хозяиндер жакшы кишилер экен. Жакшы эле, жакшы эле. Жардамы жакшы эле болот. Мен айымдай ич ачышканынан эже кишине болсам жашап турумчу деп эми бир Да, да, мин сон берчи. Да, квартира бербизденби деп турат. Да, мына мин сон дагы. Жок. Кол болуп коюңуз. Рахмат, Алла разы болсун. Максатыңарды кылай берсин. Ага жооп ийгилик болсун, денсоолукта болот. Оорубай силер бар, биз бар. Силер жакшы адам болуңуз. Атеңерге рахмат. Силерге ага жолдук ийгилик каалайм. Оорубаңыз да. Дагы келип турабыз буюрса. Ушундай жагыз да. Мен номериңизди интернетке чыгарып койсом болобу? Жардам бере тургандар келип тургула, кайрылып тургула деп. Неме деп кайрымдуулукка неме кылган баягы? Не кайрым болсун ошого балдар YouTube'да бар. Мен чыгарып коеюн бияка дагы, аяка чыккан болсо. Эми кел жардам келбей атат окшойт. Мен эч нерсе көрбөй атам го бияктан азыр. Картошкаңардан башка. Картошканы бир балап кетер бир күн мешипти. Анан ушул анын номериңизди чыгарып коеюн эже, макулбу? Ошого чыгарып Baykuşlarım, ey baykuşlarım. Şunlarga gelip kavar alıp durgulaç, kayrımdı insanlar. Ece biz aytağız, gelişet Kuday buyursa.